Күлкү бол, туугандар, ден соолуктун өзгөчө, туугандар, жашынакай көтөргөн, маанайды көтөргөн, туугандар, бул күлкү болуп саналган, туугандар. Андыктан баарыңыздарга жүзүңүздөргө күлкү тартуулап келе жаткан Тамаш шоу лигасынын сегизинчи сезонунун чемпиондору, туугандарым. Ош шаарынан чыккан мыкты таланттар биригип, туугандар, өзгөчө «Универсал» деген командасы. Андыктан алдыңыздарда «Универсал» командасы, тосуп алыңыздар. Эме, биз дагы бирөөнүн баласы элек, бизге деле бир кол чаап койсоңор боло берет эле. Кол чаап. Атасы чапты. Кутмандуу кечиңиздер менен, атактуу айымдар жана мырзалар, бүгүнкү кеченин жалпы коноктору, өздөрүнчө жаштар. Бүгүнкү майрамыңыздар менен «Универсал» командасы да куттуктайбыз. Майрамыңыздар кут болсун, кол чабуулар болсун, туугандар. Ар бир адам өзү каалагандай эс алыш керек, меймандар, достор. Маанайлар жакшыбы? Жок, ошо маанайлар кандай экен, бир текшере албайбы, калбай, кандай дейсиң? Макул, текшеребиз. Ортодон бөлөйлү эки командага, оң тарап, сол тарап кылып. Сен ошол өзүң турган жакты ала бер, мен мына сол тарап берейин. Болду, буяк биздики. Сол тарап барыңыздар менин командам болосуздар. Биз командабызга мондай деп ат коюп коелу. Мындай өзүбүздүн гербибизге, өзүбүздүн сулуулугубузга жараша мындай «Сулуулар» деп эле ат коюп коелу, э? «Сулуулар» деп мактап атканда кичине мындай кол чаап. Ооба. Силер сулуулар. Ооба. Бирок таң беришке мага караганда сал сулуураак, а? Бирок биз булардан бийигирээк болуш үчүн биз өзүбүзгө, командабызга ат коебуз. Бийигирээк болуш үчүн биз мындай «Чырайлуулар» командасы болобуз, мына өзүмө ылайыктуу. Көрдүңбү? Чырайлуулар, что-то көрдүңөрбү? Карап тургула, биринчи сулуулар, биз баштайлы. Урматтуу сулуулар, менин командам. Азыр «Сулуулар барсыңарбы?» дегенде катуу кыйкырып кол чаап коюшуңуздар керек. Мынабу «Чырайлуулар» командасында отурган мырзалардын шымы чоң келип калсын. Катуу кыйкырганда. Түшүндүңүздөр, э? 1 2 3, «Сулуулар», менин командам. Барсыңарбы? Ана. Ушул элеби? Болду, ушул элеби? Ушул эле, а? Сен кыйкырганын көрүпчү, биздин чырайлуулар мындай карап туруп, «Ши» деди да. «Ши» деди. Пияк кыйкырышпы деди. Бизди карап туруп эми. Команда самандан менен карап. Азыр «Чырайлуулар» командасы барсыздарбы дегенде ушунчалык катуу шаңдуу кыйкырык мүмкүн болсо, кыздар, эжелер ордуңардан туруп, чачыңарды жулуп мындай. Мына карап ыргытып, митинг, топалаң кылып түшөбүз. Бизге тәм бериш керек булар. Келиштикпи? Анда 1 2 3, «Чырайлуулар» командасы барсыздар. Хоп, хоп. Болду, уже качып чыгып келе турган болду. Убакыт болду. Көрдүңбү? Биз там бердик. Азыр кыйкырдыңар го. Ошондо төрдө отурган бир эженин протези учуп кетти. Андай нерсени айтпа да. Эй, Силер эле о жерде бир баланын мурдунан лампочка чыгып атты. Биз сулуулар кол чабыштын башкача түрүн өтөбүз. Мына чырайлууларга биз класс көрсөтөбүз. Барыңыздар мени көрүп атасыздар, э? Азыр мен колумду өйдөдөн ылдыйга монтип бир жолу түшүргөндө, бир эле жолу чарс деп кол чаап коесуздар. Түшүндүңүздөр, э? Бияка класс көрсөтөбүз. Мындай түшүргөндө бир жолу чарс. Сулуулар, репетиция кылабыз. Эй! Аяктан бирөө. Эме, кыйкырбай эле коюңуздар, эжелер, бир жолу. Жок, просто ол кредитин төлөп тур да. Кыйкырбай эле катуу кол чаап коесуздар. Сулуулар. Эй! Эже, кыйкыра бербеңиз. Точно кредиттен кутулган окшойбуз. Так, эй! Эй! Силердин командага эмне коштуңар деп? Жок, просто Аңлашпай тургула. Так, эй! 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 Мына силердин командаңарга класс. Ошо класспы? Ошондо силер класс көрсөттүңөрбү? Ооба. Биз класс бастык силерге. Эми мындай кылабыз, биз булардан 3 эсе кыйынбыз. Азыр «Чырайлуулар» дегенде 3 жолу кол чабасыздар, мени карап мындай. Шак, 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 төртүнчүсүндө уу деп кыйкырып коебуз. Келиштикпи? Башынан 1, 2, 3. Бул репетиция, мына эми. Чыныгыңыз эми көрөсүңөр. 1, 2, 3. Мына силерге. Биз сулуулар силерди көрө албадык. Эмне кылат? Ичибиз тардык кылды. Менин команда, барыңыздар, оң колду көтөрүңүздөр. Оң колду көтөрүңүздөр барыңыздар. Көтөрдүңүздөрбү? Эми монтип пистолет кылыңыздар. Пистолет кылыңыздар. Пистолет. Эже, сиздики капкил болуп калды, эже. Пистолет кылың, эже, пистолет. Эми мына чырайлууларга карап туштаңыздар. Азыр бир, эки, үч, сулуулар дегенде татах деп атып таштаңыз. Түшүндүңүздөр, э? Пистолет кылдык, туштадык. Бир, эки, үч, сулуулар! Саманда, саманда менен жок болду. Силердин оңуңар чачма экен, э. Бизге жеткен жок керек кылчу. Ооба, азыр силерге биз атканыңарга мондай жооп кайтарабыз. Азыр чырайлуулар дегенде, в общем, жакты ушундай карайбыз да, өлө дейбиз баарыбыз. Коштук жазынан өзүбүздүкү. Кеттикпи, даярбы? Бир, эки, үч, чырайлуулар! Силерге. Ух, биздин команда. Бизде ондай документ жок, биз силерге текеле албайбыз. Биз жакшы эле. Маанайлар жакшы болсо, бир кол чабыңыздарчы, биз баштай берели. Университет. Элдерден сурам, ушул жерде ойной берейинби же сахнага чыгып барайынбы? Ушул жердеби? Ушул не берели? Сахнабы? Болду. Сахнабы? Сахна дегендер кол чабыңар. Эми жерде ойной бергиле дегендер кол чабыңар. Так, жерде ойнойт экенбиз. Жерде экенбиз. Аман акам мына жерде дейт. Аман акам столуна чыгып алып ойноп берет экен. Биз баштадык. Караңыздар, биринчи тамаша мына сүйүү күнүнө карата сүйүшкөн кыз жигит Навайы паркында эс алып жүрөт. Кеттик. Кандай, анан белектер жактыбы? Aa, бүгүн аябай сонун. Билесиң, э. Тани жани sog' bo'lsin, sadaqa qiling, aka, sadaqa qiling. Tani jani sog' bo'lsin. Акча жок, майда акча жок, э. Va sizda yo'q bo'lsa, qizingizda borda, sadaqa qiling. Жок, э. Жаным, сенде акча жокпу? Менде бар да. Ушу бичарага берип коеюнчу. Ма сага 1000 сом. Voy, 1000 so'm. Voy, rahmat, umringizni bersin. 1000 сом бермейм. Ой, тани жонlar, san o'zing iltimos bizga. Чоң рахмат. Алдыга жылабыз. Кийинки тамаша жанагы антрактта болгон окуя. Музыка кетет чөлдө. Музыканы койбойсуңбу? Эй, менин күйөөм бар. Эй, ал менин күйөөм. Кайрадан сүйүү темасын улайбыз. Сүйүшкөн кыз жигит эч ким жок, капкараңгы түндө. Жаным, билесиңби, мынау кол менен эмне кылат? Билбейм. Бул кол менен мындай кылат да. Билесиңби, могу бут менен эмне кылат? Билбейм. Бут менен мындай кылат да. Жаным, билесиңби, могу ос менен эмне кылат? Жок. Билбейсиңби? Жок. Бул ос менен мына бир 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 дейт да. Армиядан жаңы эле келген жигит Оштун көчөлөрүндө. Мен армиядан келдим. Опа, кыз. Анара. Анара. Men Анара emasman, men Анара Мага emasman. баары бир, мен армиядан келдим. Бүгүн Анарасың, Анара. Дөңдөгү меймандарыбыз сурап атты, бир аз ортолукта ойноп берели деп. Ушул жерде ойнойлу. Кийинки тамаша кадимки баягы эле роддомдо болгон окуя. Досум, бүгүн аяшың төрөгүн жыр бар билейинчи. Айнура! Айнура! Ким? Кыз. Кыз? Ооба, кыз. Дагы кызбы? Кайда кыздар? Өл, өл. Ушинтип закка отура берсең, жетинчиси ам кыз болот. Адырасабыз, кийинки тамаша. Командировкага кеткен күйөөсү үйүнө эртерээк келип калыптыр. Үйүндө бир аябай акылдуу ити бар экен. Үй бир нерсе жыттанабы? Бобик! Үйгө бирөө келдиби? Эркекпи? Качан келди? 21-кылымда аябай эле шустрая кыздар көбөйүп кетти. Мына олигархта деле азыр шустрая кыздар олтурасыздар. Ошондой шустрая кыздардын бирөөсү олигархтан чыккандан кийин жигити менен мына жерде. Кандай эс алдың? Жакшы, жакшы, өтө сонун болду. Эми мен үйүмө кетейинби? Жок, мен үйгө эле кете берейинчи. Үйүңө өтөсүңбү? Мени таксиге салып койчу. Таксиге, а? Мында такси. Такси, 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 такси. Могул кызды Юго-Востокко таштап коюш канча болот? 100 сом болот. 300 сом берем, батыраак таштап кой. Жок, 1000 сом берейин, эч кимди албай, зып таштап коеюн мен. Макул, макул, макул. Пока. Отур, мен кеттим, жаным. Байке, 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 байке. Мен ушул жерде калам. Кала бер. Акчаны берип коеюнчу. Кайсы акчаны? Азыр жигитим 1000 сом берди го, ошону. Майли, бар. Yes, 1000 сомго иштедик, а? Так, так. Такси, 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 такси. Юго-Востокко 20 сомго таштап коюңчу. Азыр келдик. Рахмат. Мына бүгүн Камбике бийчилер тобунун концерти болуп атат. Камбике бийчилери концерттерде, тойлордо бийлеп атат, э? Эч кимиңиздер байкабайт болушуңуздар керек. Бийчи кыздар бийлеп атканда бири бири менен маек кылып коет экен. Элестетиңиздер, Камбике бийчилер тобунун бийлеп аткандагы маеги. Ай, подружка, Ай. мен мына элдин алдына чыгып бийлеп аткандачы, жүрөгүм сыгылып, көкүрөгүм кысылып, жаман эле кыйналып атам. Өл жинди, жүрөгүң кысылып, көкүрөгүң сыгылса, сәл чоңурагынан тагып албайсыңбы? Рахмат. Улантабыз кайрадан сүйүү темасы, сүйүшкөн кыз жигиттин маеги. Кыскасычы, бүгүн олигарх ресторанында Акжол деген бала көп элдерди чогултуп, дискотека кылып берип атыптыр деген. Ошого барып келбейлиби? Макул, баралы. Анан барабыз дагы, баардык тамактарды жейбиз, колаларды ичебиз, курсакты кампыйтып алып, анан бийлеп, бийлеп, ойноп, конкурстарга чыгып, анан конкурс бийкече бүткөндөн кийин көчөгө чыгып, менин үйүмө кетебиз. Өлө, мен эмне деп ойлоп атасың, э? Билесиң, сага окшогондордун айынан канчалап кыздар. Көрдүңөрбү, достор? Кыргызымдын кыздары кандай гана акылдуу, кандай гана эстүү, кандай гана ыймандуу. Биз кыргыздын кыздарын сыйлайбыз. Бар болуңуздар, кыргызымдын кыздары! Жаным, Оп! кеттик. А, кеттик. Макул болду. Универсал курама командасы сиздердин жүзүңүздөргө бир аз болсо да жылмаюу талтылай алган болсок, биз максатыбызга жеттик. Машалар жаккан болсо, бир кол чаап койсоңуздар болот. Анан ушул учурдан пайдаланып, Акжол досубузду бүгүнкү биринчи отчеттук концерти менен куттуктайбыз. Акжол, бар бол, Хамбике бийчилер тобу силерге ийгилик, бизди чакырганың үчүн чоң рахмат. Акжолго деле бир кол чаап коюңуздар. Акжол жигер, молодец. Байрамыңыз куту болсун, э? Бүгүн канча кызды, канча баланы сен бактылуу кылдың, э? Молодец. Бүгүнкү кечеге кыз жигит болуп келгендер бар, кыз табам деп келгендер бар, жигит табам деп келген кыздар бар. Кыскасы, барыңарга татыктуу сүйүү каалайбыз. Универсал командасы, чоң рахмат, байрамыңар менен. Универсал командасы. Анда биз кезекти Универсал КВН командасына бермекчибиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Маанайларыңар кандай? 6,5, 7,5, 8,5, 9,5 базар жок. Аябай жакшы, маанайлар аябай жакшы экен, эң мыкты деңгээлде экен. Ошондой эле бүгүн жаш көргөн адамдарыңызга, жеңелерибизге кандай белек бердиңиздер? Шептен сурайлы. Жеңелерибизге Жеңелерибизге. Жеңелерибизге дедиңизби, а? Ошону айтты, ошону бир аяшка эмне бердиң деп башынан. Буга жеңе болот. А, жеңе болот. Менимче, дагы бир жеңелерге берген окшойт, өзү билип калды го дегендей ичинен ойлонуп калды окшойт. Жеңелерибизге дегенге мен бирөөнү эле бердим. Өзгөчө белектерди алып келип бердим. Себеби мен жакында эле алыс жактан келдим, чет элден келдим эле, ошол жактан белек алып келип бердим. Молодец, красавчик. Мындай Бали деген жазуу бар, кошелек алып келдим, футболка алып келдим деп. О, эң мыкты эркек өзүнүн жакшы көргөн адамына атайын чет элден белек алып келип бериптир. Ошондой эле бүгүнкү кечеге кандай даярдыкта келдиңиздер? Бияк жооп берели. Биз негизи бүгүн кечеге даярданбай эле келдик. По пути эле келип калдык. Муну жолдон тосуп алдык. Бул аэропорттон келди, мен Кадамжайдан келдим. Анан чогулуп эле бүгүн даң ойнодук. Анан кечеден пайдаланып, биз Хамбиге бийчилер тобуна ийгилик каалайбыз. Ак жолдосума чыгармачылык ийгилик, красавчик. Могу биринчи концерт, о, мындай концерт уюштуруш, бай бай. Эң негизгиси, биз Ак Жол досубузду сыйлайбыз да. Негизи аракетчил, өтө аракетчил бала, молодец деп туруп сыймыктанам мен. Кагын билбедиң, мен лично Ак Жол менен сыймыктанып, өтө аракетчил бала деп. Мурда мына ушундай элди чогултуп, жаштарга ушундай бир шарт түзүп берген, эс алуу, тартуулаш анча мынча адамдын колунан келе бербейт. Ак Жол, жигер, сени сыйлайм. Молодец. Биз сыйлайбыз, Универсал командасы сени чын жүрөктөн куттуктайбыз, молодец дейбиз болгону. Анан ошо мурда бизге Ак Жол өткөзүп койгон эле да, ошону кайтарыш керек болду да, мындай жегенди кусмай дегендей. Анан шашпай туруң, жетим балайым, сүйлөп койсунчу. Ыйлабай сүйлө, нормально сүйлө. Ыйлаба, ыйлаба дейм. Ошо Ак Жол аканы жаштарды чогултуп, сүйүүсүн тапканга ыраазы болсун жалбырактар. Алга Кыргызстан, алга Ак Жол, алга Тамаша, алга Универсал. Алга Хамбийке демек. Алга Хамбийке. Хамбийке. Сиздерге чоң рахмат. Бүгүн кечени аябай мыкты деңгээлде өткөздүңүздөр, жакшы маанайда. Спасибо. Чоң рахмат. Силерге дагы рахмат. Бүт тойлордо Ханбике, бийлеп жаткан Ханбике, бийлеп.